Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, катталуучулар. Бул жер Жерге Тал, туугандар. Жерге Талдан, Нокенден келген ат экен. 3 жыл болду дейт. Анда маалыматты баштадык. Ошо башында 3 жыл мурун мен тарткан экен Майлуу Суудан, бирок мен точносын эстей албай атам азыр. Анда бул кандай, тарбиясы кандай, улагы кандай, үйүрү кандай, биз баштадык. Жакшылап байкап туруңlar. Каналыбызга катталып, лайктан башында бирден басып, жүрөкчөнү кызартып койгула, туугандар. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандай, жакшысызбы? Жакшы, Аллага шүгүр. Келдик. Ат менен тааныштырайлы эми биздин көрүүчүлөрдү. Кандай ат, 3 жылдан бери нелерин уже сынап бүттүң да буну? Ооба. Кудай кааласа, ат жакшы ат, ака. Ат ошо биз Майлуу Суудан алып келгенбиз. Майлуу Суу. Үйүрү жакшы, улагы жакшы деп алганбыз. Дагы ал маалда эми линиясы жок эле, азыр деле линиясы белгисиз, ака. Анан кулундардын өзүндө чекир жок. Кулундарында чекир бар. Анан аттары чекир аттарга окшош экен. Кулундары чекир түшүп атат деген. Кулундарында чекир бар. Видеосун дагы кошуп коебуз. Азыр видеолору бар үйдө жүргөн кулундары менен. Жакшы. Канча жыл үйүрдүгө жүрдү бул? 2 жыл үйүрдө жүрдү. Былтыры, мурдагы жылы. Быйыл кудай кааласа, өзүбүз куруктап карайбыз дедик эле. Эми караган адам жок, анан акча да керек болуп, алып чыгарып атабыз. Мына улактарга салып көрдүңбү? Улактарга салынган, ака. Кандай? Жакшы. Улактар жакшы, ушу камчылабайсың, тизгин менен барат, ака. Мына Алы сага. жеткен жерге чейин. Демек, жакшы ат экен бул жагы. Астын көтөрүп барат. Мынтип мынтип неме болот, астын көтөрүп барат, чапчыбайт. Астын көтөрүп мынтип секирип барат. Мына, туугандар. Торпоктун үстүнө барганда тып токтойт өзү. Токтойт деген, э? Билет торпокту. Бүттү, ооба. Анан порода жагынан, демек, точно Точно белгисиз. белгисиз экен да. Ээсине чалып, ээсинен сураштырып берем. Биз ээсинен алганыбызда кол бала деп алганбыз. Кол бала. Мындан бери өзүмдө экен. Негизи Чалып сурап берем. Майлуу Сууда чекирлер көп. Чекирлер көп. Анан кийин эми билбегенден кийин айтыш кыйын. Кыйын, ооба. Анан жаман көрүнүп жүрбөйлү биз дагы. Эми болгон болгондой айтып атасың сен да. Жашы канча? Жашы 5 асый. 5 асый. Ооба, 5 асый болду. Мына. 2 асыйында келген экен да. 2 асыйында келген. Мына кабагы, туугандар. Маскасын көрүп атасыңар. Кабагы, көзү, тумшугу, мойну аябай көчмөр экен жылкы. Мына, көкүрөк. Буту, колу тазабы? Кол таза. Дуа, суа, алендей нерсеси жок. Анан көктө турду дедің, э? Көктө бир ай турду ушул жерде эле. Чымындап атат. Тарпаткан жерде эле бир ай туруп калды. Ушул жерлерде эле аркандалып турду. Ооба, ушул жерде эле. Ушул жерлерде бир ай туруптур. Көккө, демек, мындайча айтканда, зор болуп тоюптур. Ооба, көккө туруп, мына 2 күн болду. Туруп алып кирейин деп. Жеп ичиши зорбу? Жеп ичиши мына. Көрүнүшү деген, а? Ооба, сыртында эле турат жеп ичиши. Мына. Колго кандай, жооштугу? Жоош. Тээп иштебейт. Жок, тээп иштеп андай өнөрү жок. Кудай кааласа, мен ал энтип өзүм Россияга каттайм. Өзүм жокто келинчегим карайт. Мына. Боюн тарткансыңбы? Боюн тарткан эмесмин. Ушул убакка келип метр кармап. 1.60ка чамалуу, 1.55тен үстү. Жогору, ооба. 60ка чамалуу болот. Ооба, эми боюн мындай так кылып айтыш керек да, тартпасаң дагы примерночу. Биз азыр Эми если ал энтип сурап калыша турган болсо, метр алчу тартып коюш. Эми аларманга тартып көргөзөсүң. Азыр мен мына Архангелден келатам да. Бою 1.55те деле барсак кичинекей экен да. Ушинтип адам убар болуп калат да, эми Кыргызстандын башка бир бурчунан келиши мүмкүн да. Ооба. Нары бастырып койчу, арт жагынан да баскандарын, чатаяктарын, буттары. Буту, колу таза экен, туугандар. Жылоосу жакшы экен, а? Жылоосу зор. Дагы бир жылоолотуп койчу нары. Бойдон барат. Жылоосу жакшы экен. Башты алыштары. Негизи мындай жоош, жоон жолпу жылкы экен. Жок, жон жок. Үстүндө турсаң, ушинтип мынтип турат. Анан жерге түшкөндө андай эмес. Жерге түшкөндө жоош алып тура берет. Анан, тууганым, бунун баасын канча деп айтасың? Баасын сата турган ака. 270 000 эле. 270 000. Эми бул айтылыш баасы да. Айтылыш баасы, ооба. Түшүп да бересиң. Сүйлөшөбүз, ооба. 270 000 айтылыш баасы. Алмашуу жолу барбы? Алмашуу Вариант жолу жок. жок. Ооба. Акча керек. Только акча керек. Мына, Керек туугандар. үчүн чыгарып атабыз. Эми Анан аягы өтө курч. Жеңил. Өтө чуркайт. Ооздору жумшак эле окшойт. Ооздору жумшак эмес бирок. Катуубу? Ооба. Мындай токтогонунан караганда жумшак деп эле ойлодум эле. Жок, андай неме эмес. Мындай үйлөнүп, катууланып алгандан кийин кичине неме. Палбандар токтотот Палбандар кыскасы. токтотот, ооба. Жөн эле. Палбандар жөн эле токтотот. Анан палбандын колуна тийип, бир немеде палбандар чабылган эмес. Только өзүбүз чапканбыз. Ана. Телефон номерди айтып өтсөң эми. +996 227 48 48 52. Мына, туугандар. Ат жөнүндө жанагы атты ала турган суроолорду бердим. Аларман бере турган суроолорду бердим колдон келишинче. Мына жоопту берди. Эми келип көрөсүңөр, туугандар. Ооба. Келип көрүп, минип, ногу жоон нерсе экен, үстү деле толо болсо керек. Үстүнөн эми ысты, кудайга шүгүр. Жакшы эле. Үйүрдө жүргөн болсо дагы жактары мындай таза экен. Негизи таза жылкы экен, туугандар. Ошол Жергетал айылына келе бересиңер. Мына бул жак Жергетал, бул жак Кара Чолок, а? Кара Чолокко кирет. Жолдун бою трасса. Ооба, ушул жерден. Соодаңа береке болсун, тууган. Рахмат, алла ыраазы болсун. Ана. Жерде кашка. Беш кашка экен. Беш кашка.